Bir çişip keteli örük sarga. Biz bu arabi gilemde 3 günde bitiriyoruz. 4 kişi soğut. Kardardın talağına yaraşa biz kanday desem eken güldörünü kardar öz tandayt da. Mınanday güldördü aytsa roza dese roza sa bereyiz. Kara jorgo dese kara jorgo salı bereyiz. Anan ilgerden ata babadan kelatkan kaykalak ar kanday güldör bolot da. Oşolordun bardygyny kardardın talağına yaraşa эме кылабыз. Бу килемдин атын арабы дейт. 3 күндө бүтүлөт. Биз азыр кыркып турган жерибиз килемди бүтүрүп. Худа кааласа, мындан кийин дагы заказдарыбыз көп. Бул килемди ушул отурган келиндердин баардыгыбыздын энелерибиз, апаларыбыз ошо бизге чейин кылып жүргөн экен да, Кара Булакта. Анан биз баардыгыбыз келин болуп түшкөнбүз бетке. Ошо кайнелерибиздин эмесини эме ишин улантып ошо элдердин заказды алып шинтип токуп жатабыз. Болгону 3 күндө бүтөт. Биз өзүбүздүн багып аткан койлордун, эчкилердин жүндөрүн ар жака таштабай өзүбүзгө үй бүлөлүк кошкон бюджетке жардамыбыз. Буларды таштагандан көрө өзүбүз ийирип, мындай жакшына килемдерди эме кылсак ден соолукка да пайдалуу. Анан бул килемдерди азыр өзүбүз эле токуп калбастан өзүбүздүн келиндерге, кыздарга да үйрөтүп жатабыз. Бул килемдин эриштери жүндөн болот. Илгерки энелерибиз эчкинин кылдарынан жасаган, ону эришип эме кылганда ийиргенде өтө пышык болот эчкинин кылдары. А койдуку дагы мындай жумшак, жакшы олпон койлордун жүндөрү жакшы болот да. Ошо бул Турциянын килемдери кооз көрүнгөн менен баары бир ого бир синтетика эмелер дагы аралашып калышы мүмкүн. Бул биздин ден соолукка өтө пайдалуу. Мындай сыз, ал жерде эми көп сыз эмелер болот, жерлерде иштейбиз. Кайра үйгө кирген мезгилде жып жылуу жакшы. Биз азыр так жүл деген килем болот. Жүл. Жүлдү токуйбуз. Ону бир аз бир 20 күндөрдө бүтүп калат да. Анан кийин арабын болсо 3 күн 4 күн кечиксе. Ошол эки түрдөн таар заказ кылса таар токуйбуз. Килемдин түйшүгү оор болот. Биз бардыгыбыз мына малдын жүнүн кыркандан кийин биз түстүсүнү өз эме кылып алабыз, бөлүп алабыз. Бирөөсү мындай кызыл болсо, бирөөсү кара болсо, бирөөсүн шал деп коебуз да. Ошого килемге кандай гүлдү салсак биз ушинтип мынтип бөлүп алабыз да. Муну баштап тытабыз, анан кийин ийиребиз, андан кийин анан ошо эмеге жараша килемдин гүлүнө жараша кылып анан ушинтип карасын кара, токузун токузул. Азыр эми бул килем бүткөндөн кийин заказ чыгып жатат, натуральный кылып эле ошо боз койдун, ак койдун, мындай жүндөрдүн өзүдөн эме кылабыз да, өзүнөн боебой туруп без химикат эме кылабыз. Бизде азыр биздин айылда эки жерде согулат. Биз жогорку үстүңкү майла деп коебуз, анан ылдыйкы майла деп коебуз да. Ылдыйкы майладагы кыздар дагы ошо өздөрү жактан заказ алышып, ошол жактан токуйттар. Биз өзүбүз тараптан, бирок бизге көбүнчөсү шаардан болуп атат, азыр Бишкектен, Оштон заказ болуп атат. Ошолорго токуп берип жатабыз. Жүл килемди биз 12 миңге токуйбуз. Жүндөн болгон, аны только пычак менен кесип токуйт да, анан мынаны какма деп коебуз. Бул какманы азыр 4 миңден токуйбуз. Аял кишиге жумуш көп болот. Сөзсүз эле үй бүлөлүк бюджетке кожоюндорубуз гана акча табыш керек деген эмес. Ушу төртөөбүздө дагы студентибиз бар. Студенттерди ушинтип эле кол өнөрчүлүк менен эч кандай биз кыйналбайбыз. Айыл жерде кыйын жашоо дейт, бизге кыйын эмес. Айран сүтүбүз бар, аны сатабыз. Мындай заказдар келсе килемдерди токуйбуз. Кийим тигебиз. Заказ алабыз, кийимди дагы шевин цехтан иштетебиз ушу отургандар.